Курманбек аке менен Азамат аке биринчи киносу деп атышат. Вообще сонун эй. Биринчиси ушундай болсо, кийинки кинолор кандай болот, көз тийбесин. Чындап, сценарий. Мен күткөндөн да жакшы болуптур, зор, көрүңүздөр, сунуштайбыз. Өтө сонун тартылыптыр кино. Эң нерсесинен бул тарбиялык маселе өтө чоң экен. Эң нерсе, баягы зынага барган жактары жакты, баягы досуна дос кыянат кылган дегенде, андан кийин ошол баягы эң этегине барып, ошол жагы жоопкерчилик, баардыгы өз жооп берген жактары жакты. Эң негизи, бул тарбиялык маселе өтө чоң экен. Эме, кыздардын ролу жакшы чыгыптыр. Мынау Кирим Төбөлдүн ролу да жакшы чыгыптыр. Биз экранда чоң эле адам экен дедик, бирок мындай чын кичинекей эле балдар экен баардыгы. Кинодо эсиңизде калган эмне болду? Кайсы кайсы жери эсиңизде калды? Ар бир момент, особенно баягы машина менен, джип менен байлап, машина менен катуу айдайт го, ошол жер аябай мындай өзүм деле ишенип кеткенмин, чынын айтсамчы, мындай коркуп кеткенмин действительно элечи. Эгер жиби үзүлбөй калса. Ооба, мындай коркунучтуу болот экен действительно. Ар бир сценалар өзү сонун болду, анткени команда аябай жакшы болгон, съемочный команда сонун. Мындай, кандай айтсам, хорошая атмосфера была на съемках.